Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул биринчи туут кунаажын, мынакей, көрүңүздөр, энеси 40 литрге чейин сүт берген экен. Мыкты уйларды алам дегендер болсо, көрүңүздөр, чекеден сатылат. Музоосу эркек, мынакей, көрүп турасыздар. Туугандар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Эки тиш ушул кунаажын, биринчи туут, эркек музоосу менен. Туугандар, ээсинин номери экранда, чалып байланышсаңыздар болот. Кара Балтада, туугандар, адрес боюнча барып, Кара Балта, Полтавкада. Мынакей, мыкты түшүптүр музоосу дагы. Туугандар, көз тийбесин, кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ушундай болгон биринчи тууттардан алам дегендер болсо, ээсинин номери экранда, кайрылыңыздар, чалып байланышып алсаңыздар болот. Алдыда дагы уйлар бар, видеону аягына чейин көрүп, анан чалып алсаңыздар. Туугандар, мынакей, ушул музоосу эркек экен. Туугандар, буту колун караңыздар, жоондугун көрүңүздөр. Туугандар, мына ушундай болгон. Анда ээси толук маалыматты берет. Чекеден, көрүңүздөр, сүт чыгыштары, мынакей, выз выз төртөөнөн тең сүтү чыгат экен. Достор, караңыздар, мынакей, саап көргөзүп берип атат, достор, туугандар. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз. 14-апрель 2026-жыл. Мына мындай болгон кунаажын, достор, швиц породасындагы. Анда эмесе чалыңыздар, кимде ким алам десе. Ушул үч баш уй сатылат, үчөө тең тууган музоолуу уйлар. Экөөнүн музоосу эркек, бирөөнүкү ургаачы. Будан баштасак, бул биринчи туут кунаажын, эки тиш, жаңы ачма кунаажын. Музоосу могу 1 айлык, таза швиц, ошинать эттирилген, эркек. Мына жамбаштары, 1 айлык. Кунаажын бою 1.40ка жакын чыгат, 1.40 смело чыгат. Желиндери мына. Кунаажын данный момент сүтү 18-20 литр, гарантия. Торпогу да уруктандырылган, буттары, жоондуктары. Кунаажын данный момент 18-20 өтөт, аябай жоош, жаман өмөрү жок. Мына желиндери жумшак, мына желиндери төртөө тең быз быз чыгат. Мына желин шарттан айыккан. Уйда таза швиц, эки тиш. Жети область доставка болот, любой жака салып жиберүү жолдору болот. Мына далил менен, эки тиш, жаңы сайган болду. Музоосу мына аябай крупный, таза швиц. Мунун баасы, малды түшүнгөн, малды кызыккан адамдар көргүлө, 360 000. Бир аз гана жолуна түшөбүз, вариант сариант жок, бир аз гана кем болот. Бул таза швиц, анын жанында аргын паргын башка эчтекеси жок, таза кандуу швиц. Мына музоосу да жубош аябай. Баасы 360 000, любой жака салып жиберүү жол болот, ошол баада салып жиберебиз, доставкасы ичинде, бир аз ырымына түшүп беребиз. Будан баштасак, бул кара уй, черно пестрый менен ала аралашкан. Бул да осинать этилген. Мына музоосу бүгүн туулду, эртең менен, бир күн болду элек. Мына музоосу крупный, мунуку дагы эркек. Уйдун негизи данный время сүтү билине элек, жаңы тууду, эртең мененки салды, 10 литр ууз берди. Мунун баасы 280 000, алуучулар болсо, түшүп беребиз. Анан сүтү 22-23 литр берген, гарантиясы бар. Уйдун экинчи музоосу мына, бодрый, эркек. Мына желиндери үч. 22-23 литр берген, гарантиясы бар. Уйдун экинчи музоосу мына. Бодрый эркек. Мына челиндери үстөрү кенен, жумшак желиндери. Муну да жети область салып жиберүү жолдору болот. Обмен с обмен вариант жок, только наличка. Мына алты тиш, экинчи туут болду. Бул токол, үчүнчү баласы, музоосу ургачы. В данный момент азыр 15-16 литр сүт берип атат. Туулганына бир жума болду, дагы кошот. Бул 18-19 литрге чейин берет. Музоосу ургачы, мында төрт желин тең иштейт. Мына жубаш бул дагы. Үстөрү кенен аябай. Мына музоосу ургачы, мында музоосу чоң. Мунун баасы боло турган эле баасы жакын эле, 225 000. Бир аз ырымына түшүп беребиз. Токол. Мына тиштери крупный болду. Малдар шарт болуп бүткөн, эч кандай ооруп оорусу жок. Келип көрө бересиңер. Адрес: Кара Балта шаары, Полтавка айылында.